Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. 55 мин айып салынат. Тойдан азаланған қарата чығымды чекті өдолбору жақтырылды. 22 июльда Жоғорқу кенеш Улукбек Ормонов авторды қылған той маарекелерді жана жаназаларда чығымдарды қысқарту жөнінді мыйзам долбору бірінші оқуда қаралып қолды тапты. Мыйзам долбору ашықша ырым-жырым жана керексіз чығашадан арылу үчін іштеліп чыққан. Мыйзамдын долборуна ылайык үй-бүлө салтанаттарына жана ырым-жырымдарга чакырылгандардын саны 100 ашпашы керек. Үлпөт тойго 200 чейин адам катышып, бир күндүн ичинде аяктоого тийиш. Нике салтанатына 3 көп эмес жеңил автоуна колдонулушу шарт. Маркумду акыркы сапарга узатууда бодомал союлбайт, бирок жаназага катышуучу адамдардын саны чектелбейт. Өлгөндөн кийин аза күтүүгө 100 ашпаган адам чакырылып, бодомал союуга тыюу салынат. Үлпөт той, мареке, салтанаттар, сөөктү көмүү, ырым-жырымдары дем алыш күндөрү саат 8:23 чейин, иш күндөрү саат 18:22 чейин өтөт. Ошондой эле зыяратчыларды узатуу жана тосууда конок чакырган чоң иш-чараларды уюштурууга катуу тыюу салынат. Жогорудагы эрежелерди бузган жеке тараптар 17,5 сом, юридикалык жактар 55,000 сом айыпка жыгылат. Кыргызстандагы 9 мамлекетке 60 күндүк визасыз режимге уруксат берди. Президент Садыр Жапаров тийиштүү мыйзамга 22 июлда кол койду. Алар Албания, Болгария, Вьетнам, Израил, Кипр, Түндүк Македония, Румыния, Таиланд, Мексика. 2012 жылы АКШ, Германия, Франция, Жапония сыяктуу дүйнөнүн өнүккөн 44 өлкөсүнүн жарандарына Кыргызстанга визасыз келүүгө уруксат берген мыйзам кабыл алынган. Бул мамлекеттердин жарандары виза албастан Кыргызстандын аймагында 60 күн жүрө алышат. Кыргызстандын жарандарына да тиешелүү Орусия мигранттарды атайын тиркеме жүктөөгө милдеттендирди. Орусиянын өкмөтү 25 июлдан тарта ЭАПКе мүчө өлкөлөрдөн келген чет элдик жарандарга COVID-19 саякатта тиркемесин сөзсүз түрдө колдонуу боюнча токтом кабыл алды. Бул милдеттүү талап алгач Армения, Беларусь, Кыргызстан жана Казакстандын жарандары үчүн киргизилсе, 1 сентябрдан тарта Азербайжан, Молдова, Тажикстан, Туркменистан жана Өзбекстандын жарандарына дагы тиешелүү болот. COVID-19 саякатта мобилдик тиркемеси быйыл февраль айында даярдалып колдонула баштаган. Ал аркылуу колдонуучулар коронавируска ПЦР тест тапшыруу үчүн клиника тандап, анын жыйынтыгын ала алышат. Ошондой эле тиркемеге эмгек мигранттары жеке маалыматтарында киргизүүгө милдеттүү экенин Орусия өкмөтүнүн токтомунда көрсөтүлгөн. Орусиядагы жарандык көмөктөшүү комитетинин башчысы Светлана Ганнушкина мигранттарды милдеттендирүү мыйзамсыз экенин билдирди. Ова сөзсүз түрдө бул тиркемени жүктөөгө милдеттендирүү боюнча укуктук ченем адам укугун бузат. Адамдардын эркин жүрүү укугу жана алардын жеке жашоого болгон укугу бузулат. Бул жерде алардын жеке маалыматтарын алуунун өзү мыйзамсыз, чоң мыйзам бузуу бар, деди Ганнушкина. Буга чейин Орусиянын Ички иштер министрлиги чет өлкөлөрдөн келген эмгек мигранттары үчүн атайын тиркеме иштеп чыгып, ага адамдын профилин, биометрикасын, соттуулугу тууралуу маалыматтарды жана мигранттардын социалдык ишеним рейтингин киргизүүнү сунуштаган. Тилек Токтогазыев. Эки дөө кагызса, ортодо чымын өлөт. Ташиев менен Жапаров бийликте ортосунан бөлүштүрө албай. Алардын айлана чөйрөсүндө жүргөн адамдардын да баш айланып калды. Байкуштар кимди угуш керек экенин да түшүнбөй калышты. Жапаров бир позиция менен чыкса, Ташиев пресс-конференцияларды берип, президенттин ыйгарым укуктарын ээлеп алгандай эле болуп, кээде Жапаровдун позициясына каршы пикирин билдирип коет. Жапаров шайлоого өзүнүн мекенчил партиясын чыгарбайм деп чечим чыгарса, Ташиев шайлоого Атажурт Кыргызстан партиясын чыгарып, жергиликтүү кеңештерди көп жерлерде өзүнүн колуна алып алды. Бул кырдаал албетте Жапаровка жананын жанында жүргөн адамдарына жакпады. Ошол үчүн айыл өкмөттөрдү жана мэрлерди дайындоо боюнча акимдер четсин деген нормаларды жаңы мыйзамдарга киргизип жатышат. Күчтүү жергиликтүү бийлик бул Борбор Азия өлкөлөрдүн арасындагы биздин салыштырмалуу чоң артыкчылыгыбыз. Президенттин мен баарына жооп берем деген саясаты өлкөбүздү чоң тоңгуйка алып келет. Натыйжалуу башкаруунун бирден бир сыры бул жумушту жана жоопкерчиликти туура бөлүштүрүү. Мисал катары үй-бүлөнү алалы. Үйдө бүт майда чүйдө маселелерге чейин кийлигишип, диктатор атасы эле баарын чече берсе, аялы да балдары да жоопкерчиликти өзүнө алгандыгын кандай экенин билбей да калышат. Чечим чыгаруу, жоопкерчиликти өзүнө алуу сапаттары бат эле атрофия болуп жок болот. Мындай үй-бүлө туруктуу болобу? Атасы кокустан бир нерсе болуп кетсе, бул үй-бүлө менен эмне болот?
Биз туруктуу өнүгүнү кааласак, ар биребиз өзүбүздүн тагдырыбыз үчүн жоопкерчиликти алганды үйрөнөлү. Эки дос бири-биринен кызганып, канча жылдан бери түптөлүп келаткан жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасын талкалай башташты. Ооба, каталар көп болгон, бирок негизги багыты туура эле болчу. Бара-бара көчөңөлөт эле, алдыга баскан жолдон бурулуп, кайра 20 жылга артка кетип бараткандай эле сезилет. Маңкуртка айланбайлы достор, өз алдынча башкаруу системасын сөзсүз сактап калалы, ошол үчүн күрөшөлү. Ал эми эки дос болсо бири-бири менен сүйлөшүп алып, бирөөсү саясаттан тез убакытта кетип калыш керек болуп калды. Антпесе эки дос эки дөөгө айланып, ортосунан Кыргызстандын мамлекет башкаруу системасын таптакыр эле талкаламай болушту. Тилек Токтогазиев. Садыр Жапаров менен Ташиевти сынга алгандан кийин Тилек Токтогазиев Текебаев менен жолукту. Кече Facebook-тагы баракчасы аркылуу мурдагы айыл чарба министри Тилек Токтогазиев президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Ташиевти кескин сындаган. Ал өзүнүн кайрылуусунда эки достун ортосунда тирешүү пайда болгонун дагы белгилеген. Мындай билдирүүнү жасагандан кийин Токтогазиев менен саясатчы Өмүрбек Текебаев жолугушуу өткөрүштү. Мында мурдараак эки достун ортосунда жик кетти деген айын кептерге Ташиев жооп берип, ынтымак менен иштешип жатканын айткан. Ооган өзбек чек арасындагы машыгууларга Кантага авиабазадан учактар жөнөтүлөт. Орусиянын борбордук аскердик округунун авиациясы Өзбекстан менен Ооганстандын чек арасындагы машыгууларга катышат. Орусиянын коргоо министрлигинин маалыматына караганда, ага Кыргызстандын Кант шаарындагы орус аскердик базасынан Су-25 СМ учактары жөнөтүлөт. Алар жашыруун базаларды аныктап, жок кылуу жана аба соккуларынан коргонуу машыгууларын аткарат. Өзбекстандын расмий маалыматына ылайык, биргелешкен аскердик иш-чара Термез полигонунда 30 июлдан 10 августка чейин өтөт. Ага 1500 жоокер, 200 жакын техника катышат. Бул машыгуулар Ооганстандын түндүк тарабында талиптер өкмөткө каршы соккуларды күчөтүп, бир канча аймактарды басып алган учурда уюштурулууда. Тажик өкмөтү да Ооганстандагы соңку кырдаалдан улам армиянын күчүрмөн даярдыгын текшерүү үчүн 22 июлда калайман машыгуу баштаган. Булак Назар Ньюс Чекит Кейжи. Кыргыз өлкөсү менен Тажикстан жаңы келишим түзүшөт. Анда эмнелер камтылган? Кыргыз өлкөсү менен Тажикстан мамилелерди өнүктүрүү боюнча жаңы келишим түзүүнү пландаштырып жатат. Бул тууралуу тажикстандык басылмалар жазып чыгышты. Маалымат кылайык, Тажикстан өкмөтү тиешелүү структураларга Кыргыз өлкөсү менен эки тараптуу кызматташууну кеңейтүүгө багытталган жаңы документтерди макулдашууну жана кол коюуну тапшырган. Келишим долбоорунун текстинде бул документ экономикалык жана соода мамилелериндеги техникалык тоскоолдуктарды жоюуга багытталган. Мындан тышкары тараптар макулдашып, пенсиялык камсыздоо жана социалдык камсыздандыруу жаатында кызматташуу жөнүндө макулдашуунун долбооруна кол коюла тургандыгы күтүлөт деп жазылат маалыматта. Россия кийинки жумадан күйүүчү майды экспорттоого тыюу салышы мүмкүн. Эгерде күйүүчү майга болгон биржалык баалар азыркы рекорддук деңгээлде кала турган болсо, кийинки жумадан бензиндин экспортуна тыюу салынат. Бул тууралуу энергетика министри Николай Шулгинов орус басылмаларына билдирди. Энергетика министрлигинин башчысы мындай кырдаалда бийликтүү байланыштагы көлөмдөрдү жана баалардын деңгээлин жөнгө салган. Мунай компаниялары менен келишим түзүп, мунай заттарын сатуу боюнча алмашуу стандарт 15%га чейин көтөрө алат деп түшүндүрдү. Бензиндин биржалык дүң баасынын учурдагы өсүшү акыркы керектөөчү үчүн май коюучу жайлардагы чекене баанын динамикасына олуттуу таасирин тийгизбейт, деди Шулгинов. Орусия Тажикстанга жаңыланган БМП-2 согуштук унааларын жеткирүүдө. Орусия коңшу Тажикстандагы жаңыланган БМП-2 согуштук унааларын жеткирүүнү баштады. Согуштук унаалар Өзбекстан, Орусия жана Тажикстандын Ооганстан менен чек арасындагы биргелешкен машыгууларында колдонулат. Бул тууралуу орус басылмалары жазышты. Маалымат кылайык, согуштук унаалар Ил-76 жүк ташуучу учагы менен жеткирилүүдө. Жалпысынан Тажикстанга 17 БМП-2 согуштук унаасы жеткирилет. БМП-2 согуштук унаасынын модернизацияланган версиясы өрттү башкаруунун автоматтык тутуму жана жакшыртылган байланышы менен айырмаланат. Булак Супер Чекит Кейжи. Садыр Жапаров коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Президент Садыр Жапаров коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалымат саясат бөлүмү билдирди.
Белгилүү болгондой бүгүн 23 июлда президент Садыр Жапаров коронавируска каршы Кытай мамлекети тарабынан өндүрүлгөн вакцинасы менен эмдөө өттү. Президент экинчи уулу менен Бишкектеги соода борборлорунун биринен эмдөөдөн өттү. Жапаров элди коронавируска каршы эмдөөдөн өтүүгө жана ар кандай маалыматтарга ишенбөөгө чакырды.